алан жер деген кандай керемет, барын келе берет, барын келе берет, сагын тагы барыбыз келеди. Бардык алланын буйруганына кайшы барды деп айтууга да болмайт энди. Бардым алан, Аллага шүгүр. Денибиз патшамызга сабыр берсин, элибизге тынчтык берсин. Жаштар өнүп өсүп, урмуктагы көбөйүп, жаштарымызда намаз, Куран, намаз зикир салып, Кудай кыласа алар да каржылыкка баратынга насип этсин. Биздин Алла Таала жолубузду берсин бул кишилерге. Өсүп өнүп урмуктар көбөйө берсин. Бизди жиберип отурган балдарымыз, кыздарымыз, келиндерим, немере шөбөлөрүбүзгө Алла күч кубат берсин. Алар да биздин жолубузду берип, алар да каржылыкка баратынга насип этсин. Алла ыраазы болсун. Дендер сау болуп, бир узак болуп, бәле жылдан аман болсун. Мына агырып компаниясы бир кишинен көтөрүп жылдызы жаркырай берсин. Адам көбөйүп, каржылыкка адам биз сыяктуу апаларды, жаштар, кары бар, өсүп жаткан жаш эмнелердин баарын апарып келетинге насип этсин. Ден саулык берсин, күч берсин, кубат берсин. Бала чагалардын рахатын көрсүн, кызыкчылыгын көрсүн. Алланын нуру жаусун. Экинен бактын насип этсин, Алланын назарында бактын базарында. Бала чагасынын рахат кызыкчылыгын көрүп, биздин жашыбыз берсин.